Достор, 87-жылкы. Ой, ассалому алейкум, көк көрмандары, ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр. Кудай буйруса, 3 ноябрдан 13 ноябрга чейин Кыргыз Республикасынын Көк бөрү федерациясы уюштуруп жаткан муундар аралык чемпионат алгачкы ирет өтүп жатат, достор. Ошол чемпионатка даярданып жаткан, бүгүн буйруса 87-жылкы жигиттердин машыгуусу менен таанышабыз. Аны менен биргеликте даярдыктар кандай жүрүп атат экен деп биз дагы кызыгып келип калдык. Азыр Сокулук районундабыз биз, достор. Бул Манас Дөөлөталиев деген көк бөрү жаатында тааныгандар көп чыгар. Ушул жигит дагы 87-жылкы жигит экен. 87-жылы туулган жигит экен, мынакей. Ошол жигиттин сарайында 87 жааматынын аттары ушул жерде тапталып, ушул жерде каралат экен, достор. Үлкөн даракка суу алып кирип койчу. Жамандар биякта ичкериде. Достун аттарычы. Так. Жануар. Машалла. Коян. Ассаламу алейкум. Келиңиз, байке. Алейкум ассалам, жигиттер. Кандайсыңар? Жакшы. Кириңиз. Каерде? Каерде, каерде? Стоп. Куда күткөндөй эле дасторкон жайылып атат мынакей. Уже үчүнчү. Алып кел. Кандай болуп атат? Машыгуулар, даярдыктар. Машыгуу жакшы эле. Бүгүн үчүнчү тренировкабыз өтүп атат. Үчүнчү тренировканы. Жыйынтыктоочу тренировка. Дагы бир жолу кылабыз го дейм. Биринде. Мына болсо үчүнчү тренировкасы. Биринчи тренировкабызды Ысык Көл областы жамааты кылып берди. Экинчиден Жалал Абад областы. Үчүнчүнү мына Чүй областынын жигиттери, досторубуз кылып атат, Кудай буюрса. Жакшы, жакшы экен, а, жакшы тартип экен, а? Эми баары баягы вышканын деңгээлине жетпесе да, ошондой деңгээлде өткөндөй кылып биз баягы даярдык көрүп атабыз да. Баракелде. Кудай буюрса, 7 тууган 87 досторго Алла ыраазы болсун. Колдорунан келишинче жардамдарын кылып атышат. Ынтымактын белгиси да бунун баары. Ошо федерация уюштуруп аткан федерацияга да аябай сонун ыраазычылык билдиребиз. Сонун деңгээлде болгон турат буюрса. Анан алдыда оюндарга, бүт муундарга только ынтымак күч атасын тааныбайт дейт баягы. Күчтүүлүктү ошол жерде оюндун үстүндө көрсөтсө, Кудай буюрса, ынтымак дагы алдыга жылат го дейм да, Кыргызстан ичинде. Күчүн текеге чыгарса эле болду, да? Ооба да. Күчүн текеге чыгарып, баягы оюн шарты менен, ооба, эреже менен. Судьяларга баш ийип, баягы эреже менен ойноп берсе, сонун ынтымакта өтөт, Кудай буюрса, бул оюн. Баракелде. Алтынбек, мен кечээ бир кызыктуу кабар, эч ушундай нерсе оюма келбеген экен, бир ушундай угуп калдым. Кыргызстан боюнча 90дор 30 000 экенбиз статистика боюнча деди да. Анан силерде бир ушундай маалыматка кызыккан бирөө болбодубу? Силер Кыргызстан боюнча канча экенсиңер? Канча экенсиңер? Биздики эми точный тактаган жокпуз, бирок биздики деле андан кем калбайт. Андан кем калбайт. Анткени биздин Кыргызстан общий группабыз бар. Ал жакта эле 1000ден ашык бала бар. Бир мисалы Чүйдү алсак, Чүйдүн ичинде деле бир 300дөн ашык, 500гө жакын өзүбүздүн 87лер бар да. Мындай эсеп менен алсак, Чүй ичинде деле көптөгөн баягы балдар ал жакта жок да негизи. Бирок жүрөгү менен болеть этет, колунан келген салымдарын кошуп турушат. Так статистиканы алып, ал жактан эме информация кылган жокпуз да. Бирок көрүш керек экен негизи. Ооба, Жакшы мага да нерсе. кызык болду, бирок Кызык да. чынында эле. Эми биз кызматтабыз, жетекчилик жоопкерчиликти бергенден кийин баягы ошо кем камчылардын баарын колдон буттан алып, достордун жардамы менен иш жүргүзүп атабыз буюрса. Баракелде. Алтынбек, ийгилик анда. Рахмат, Буюрса, байке, сиздерге. машыгуунун жүрүшүндө дагы жаңылыктар болсо бөлүшүп турабыз да. Анан дагы бир суроо. Могу кээ бир баракчалар, мисалы, өздөрүнүн баягы аталышында 97, 95, 96 деген сыяктуу баягы ынтымак группаларынын, анан Инстаграмда баракчаларын ачып коюптур. Ошол жака өздөрүнүн баягы жаңылыктарын, баягы салым кошкон жигиттерди мындай отчет иретинде көрсөтүп, ушинтип жаңылыктарын бөлүшүп турат экен. Силерде дагы барбы ушундай баракчалар? Бизде деле бар, бар. Инстаграм баракча. Баракчабыз бар. Аталышы кандай? Аталышын билбейт экен, бирок биздики бар да. Анан мага көрсөтүп коесуң да. Болду. Себеби эми баягы ал сырт жакта жүргөндөр баягы жаңылыктарды көрүп турган жакшы го дейм. Ооба, туура, бар. Чүй өзүбүздүкү да бар. Чүй ичинде 87 жамаатынын баракчабыз. Жалпы дагы бар, а? Жалпы Кыргызстан дагы. боюнча дагы. Болуш керек. Баракелде. О мене жигиттер. Төрт кыздан чогулуп команда түзөпсүңөр. Ошого ийгиликтүү болуп, ынтымактуу болуп, сыйырматта жүргүлө. Алдыда оюнуңарда ийгилик каалайм. Бар болуп, аман болуп. Тамагыңар таттуу болсун, жигиттер. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, байкелер, достор. Бүгүнкү күн мына Аллах Таала насип этип, ушинтип жакшылыкта көрүшүп, баарлашып отурабыз. Эң биринчиден, чексиз шүгүрлөр жараткан Аллах Таала болсун. Андан соң мына жакын арада келаткан муундар арасы мааниси чоң бир иш чара өтүп атат. Ынтымактын, биримдиктин иш чарасы. Анан эмне демекчибиз? Ат жалыны жеңил болсун булакчы жигиттерге. Кудай буюрса, ушинтип ынтымагыбыз өсүп өнүгүп, Аллах Таала насип этип, биринчиликти багындыргыла, ийгиликти жараткыла. Силер мененбиз, жигиттер, ар дайым ишенебиз силерге. Ынтымагыбыз өсүп, ортобуз боло берсин, жакшылыкта жүз көрүшөлү. Рахмат. Жеңиш каалайм, кудай кааласа. Ат жалында аман болуңуздар, кайраттарыңыз мукалбасын. Айым сиздерге могу көч улакчыларга өзүмдүн атам ыры бар, өзү атам, өзү атымда, ошолорду окуп берейин жеңиш жөнүндө. А, машалла. Ай чапчыган аттары бар жулкунган ерлер чыкты бата алып журтунан. Бут титиреп, жүрөк оозго кептелсиң, душман болсо карап турган сыртыңдан. Өнөр көрсөт, кирбей турган акылга. Кана кыргыз энчү жерге жакында. Кара шамал жол бошотот силерге, ат ойнотчу басып алып такымга. О, кыргыздар, көчмөндөрдүн сырттаны, улуу тоонун туйлап түшкөн тулпары, кара кытай чоң бейжинди сапырган силерсиңер, эр Манастын урпагы. Кан ойноду, мына кыргыз керилди, намыс үчүн кырча түштөп, тиштеп эринди. Ат ойнотуп бир айлантып алгында, кайта кирчи арчып алып теринди деп Турар Мамбетбаев. Аман болуңуздар. Рахмат, агай. Чүй жамаатына 87. Чүй жамаат 87ге дайыма ошо ден соолукта болсундар, ойлогон максаттарга жетип, үйлөрүнө, кылган жумуштарына, мал жанына Аллахтын берекесин берип, эки дүйнө бактылуу болсундар. Амин. Машалла. Желтаманбы? Жаныбар, желтаман. Сорго берген экен а качканы. Достор, буларда аттар бир экен, танка аттар бир. Карагылачы, могу жерде. Ушул жерде жаңылбасам бир 70% аттар лигада ойногон аттар го дейм. Байтур коён баш болуп. Мынакей. Көк шамал. Хабибпи бул? Кайсы? Көк шамал бул. Ахматкеники. Бул, достор, ким тааныды? Бул Шахтер командасында чабылган коргоочу аргымак. Карим чабат буну. Шахтер командасынын жетекчиси. Роналдо. Коргоочу аргымак, достор, Намыс командасында ойногон жаныбар. Достук менен Намыс ойногондо ушул ат эле чарчатып койду го дейм Достуктун көп аттары. Дастан минген ат бул. Жок, ал башка. Бул коргоочу аргымак. Ал фаворит да. Байтур не болуп атты экен? Байтур жаныбар. Бул Эржан, ассалому алейкум. Кандай ден соолуктар, жакшыбы? Жакшы. Ассалому алейкум. Байтур бир жылдан артык ашык дем алып калды. Өткөндө 9-майда эмеге барып келди, уларга. Оюнда ойнодубу? Эми эм албай коюшту, короче. Окшошпой койду да. Анан эми Кудай буйруса, эми күндүк оюнда көрөбүз го эми. Кандай болот, Кудай буйруса. Бул эми сага эле жаралып калган ат окшойт бул, а? Негизи? Жаныбар. Эти дагы мыкты экен. Жакшы, буйруса, машалла. Эржан, жашы канчада? Канчага толду? 2011. 2011. 2014. Короче, Кубантай эмгенде 3 жаш болчу. Бирок Эржан сен мингенде жатпайт, а? Жок. Жаныбар бутун ачып берет экен да, кашып атканда. Жаман жоош табылды. Баардык эле кишиге ошондойбу же адам тандайбы? Жок, адам тандабайт, жок, жоош. Спокойный. Крутой парень. Спокойный, крутой, э? Жаныбар байтур. Эч кимге лишний сүйлөбөйт. Вот жаныбар, э. Могул ат баягы Сейитбек чапкан ат эмеспи? Анын да ушу бир көзү ушундай эле да. Hey, жаныбарым. Тандоого келген аттар экен, достор. Молчу, мол, мол. Айда бери. Ооз элпекпи? Жок. Катуубу? Таза канды окшойт бул, э? Чыпыйып турат го тим эле, чыпыйып. Красавчик. Красавчик, красавчик. Достор, көк шамал. Ассаламу алейкум, Мурат. Кандай ден соолуктар, жакшыбы? Кудайга шүгүр, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Көк шамалды эмне турган болдуңбу? Э, буюрса. Жакшы. Кандай ат менен тааныштыңбы буга чейин, минип көрдүңбү же биринчи жолубу? Жок, өткөндө тренировкага келип жактырып ушуну. Кеткен, анан азыр киймейин деп атам да. Баракелде. Ооба, ошо менен ойнойм. Ат сага жакшы ат жолугуп турган да. Ооба, Кудай буюрса. Баракелде. Өзүңдө кандай? Ден соолуктар жакшыбы? Ден соолуктар жакшы. Мындай көк бөрүдөн алыстап кеттиң. Көк бөрүдөн жер улактарда жүрдүк. Анан кийин кайра быйылкы сезондо өзүбүздүн райондон бир команда чыкканынан акелердин айтышы менен, суроосу менен анан келип быйыл ойноп баштадык кайра. Жакшы. Кечээ да ошо поколенияден келдик, кечээ Таласта поколение ошол жерде ойноп, кайра түндө бери чыгып келип. Кандай экен көк шамал? Көк шамал жакшы экен. Ойдогудай экен да. Жаныбар оозда элпек да муну. Ооба, тарткан жерден токтоп жакшы. Кандай? Эми баягы убакыт өтөт, жаштык доор дагы өтөт. Кыймыл кандай болуп атат? Бул тез чыгып кетет го. Кыймыл жакшы. Баягы кээ бир мурунку күндөрдү эстеп, ай аттиң деген убактарда болот болуш керек. Кээ бир учурда кичине. Боло элек азыр. Боло элекпи? Боло элек. Анда. Азыр жакшы эле. Жакшы экен анда. Ооба. Баракелде. Лейлек, достор. Жаныбар. Коргоочу аргымак. Мынаны карагыла. Айбек, сен эмне турган болдуң лейлекте? Ооба. Акыры кайсы командада ойноду эле? Намыста ойнодубу? Булбу? Алты көк. Бул кайсыда ойноду эле? Бул жаңы бир бар. Жаңы ойногон. Кара-Кулжада ойногон. Ооба. Ооба. Бул ойногон лигада. Жаныбар. Сен бат эле түйүп койдуң го, кантип салдың? Мунун эң биринчи чыгарган өзүм болсом муну. Сен чыгаргансың муну түйгөндө. Беркиндей түйгөндө. Майда урганда. Бул болсо күлүктөр үчүн торошот. Жана майда түйгөн ал өтө убакытты көп алат экен, а? Бирден. Бирден ороп чыгыш керек экен. Бул ал бирок оңой менен чечилбейт экен, булчу. Ал чечилбейт. Бул чечилип кетиши мүмкүн. Бул шыпырылып кетиши мүмкүн, тиги шыпырылбайт да. Аны азап турбайбы, убакыт өтө көп кетет экен да. Майдалар. Бирок улакка чыкканда аны оробосоң бул түшүп калат. Андай. Бастырганга мына эмелерге боло берет. Кыска нуска машыгууларга. Көтүнөн муну удар болсо бул шыпырыла берет да. Жакшы. Достор, 87-жылкы муундагы жигиттердин капитаны Кыяс Ниязов. Кыяс, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, Кудай шүгүр. Баракелде, жаныбар. Амадор, достор. Бирок бул оюнга келе элек, эгер кимдин эсинде болсо, достуктун тренировкасында тарткам, достор, ушул аттычы. Бир келип, бирок оюнга чыкпай калган. Бул жакта да капитан экенсиң. Ошентип достор чогулганда чалып калышты. Капитан кел деп. Анан барсам эле, ошол чогулуп отуруштур жамаат. Сен капитан болуп бер дегенден. Бир колдон баары. Ошентип. Баракелде. Бул Амадор мурунку баягы Жылдыз Амадорго тиешеси барбы, жокпу? Бул ошо Манас Рассветте чапкан Амадордун небереси болуп калат да. Жана Ынтымакта ойногон Астаркул чапкан Амадордун баласы. Ошонун баласы. Ошонун баласы. Кыяс, ушуларды айтам мен, могу кой күрөңдөн дагы тогураак да, ушу өңүн кое бербейт ушулар, амадорлор. Каны күчтүү окшойт. Мурунку да ушундай эле го. Ушундай. Баардыгын чоң атасынын да, атасынын дагы эмеси, түстөрү точно ушундай да. Күрөң. Баракелде. Даярдыктар кандай болуп атат? Эми Кудай деп кылып атабыз даярдыктарды. Колдон келишинче аракеттерди кылып атабыз. Бул үчүнчү ирет болуп атат дейт, э? Бүгүн үчүнчү тренировкабыз буюрса. Жакшы, негизи, Кыяс, могу баягы командалардан, клубтардан айырмаланып, бул муундардын сбору кандай экен? Бул аябай сонун иш чара экен. Иш чараны башташыптыр, федерацияга рахматыбызды айтып кетебиз. Сонун экен, тааныбаган балдар менен таанышып, ар областтан. Анан эң бир өзгөчөлүгү, мурда эми шефтерге көбүнчө таянасың да. Жетекчилерге, анан эмелерге, өздөрү аттарды таап келишет. Көп мындай билбейсиң да кадырын. Түйшүгүн. Түйшүгүн билбейсиң. А бул жерде өзүң аракет кылып, өзүң ат таап, өзүң тыйын таап дегендей, каражат таап. Баардык бала өзү, ар бир бала өзү аракет кылат экен да. Ушул эми мындан да айтканда, жетекчилердин кадырын эми билип атабыз да. Баракелде. Буюрса, азыр мен мындай аттарыңарды бир сыйра байкап чыктым. Силерде баягы лига көргөн аттар көп экен. Бир 70-80% экен да дээрлик. Ошо көбүнчө баягы муундар аралуу оюн болот дегенден баштап эле биз сразу эле баштадык. Чогултуштучу. Ошол Манас деген досубуз Сокулукта турат экен. Ошол группа түзүп эле, мына балдар, мен сарайым бош, келгиле деп өзү жол ачып берди. Досубузга да Алла ыраазы болсун. Анан сарай болгондон кийин аттарды табыш оңой экен да. Мисалы, шарты болсо, аттардын ээлери дагы, ээлерине дагы жакшы экен. Сарайды көрсөтүп, условияларды көрсөтүп, анан ат сураганга дагы мындай жакшы болот экен да. Ат тапсаң эле алып Уялбай кел. сурай берет экенсиң. Мына сарай бар. Шарттары мынандай деп. Кудайга шүгүр, ошо аттардын ээлерине дагы рахмат, ошо Акмат абага рахмат. Үч атын, төрт атын берди. Шахтер командасында Кайрым деген досубузга рахмат. Ал да аттарын берди. Ошо баардык ат бергендерге да рахмат. Ошо атым кымбат эле, анан бирдеке болсо эмне болуп калат дебестен Аллага таянып беришти. Алла ыраазы болсун ошо кишилерге. Баракелде. Баарына рахмат. Ийгилик, Кыяс. Рахмат Кеттик сизге, анда. чоң. Чыгалы буюрса. Даярдык жүрүп калды, достор. Гүлсары жаныбар. Машалла. Лейлек, я. Солдат болуп өзгөрдүбү? Не, солдатка окшош деп солдат кылып койдубу? Бунун кашкасы кичинерээк экен, а? Солдаттыкы чоңураак болчу. Могу карагыла, достор, лейлекти. Жаныбар. Машалла. Танка, танка, достор. Жок, мен жөө эле тартам. Ай, ооба. Алыспы? Кеттик, достор. Мына аттар чыкты. Машыгууга жөнөдүк. Биякта теке даяр. Амадо. Лейлек. Көк шамал. Тумар и Солдат. Бул коргонууга келген аттардан экен, достор. Машалла, мына Байтур, достор. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жаныбар, мынакей, көңүл буруп, таптап караган аттар ушундай көрүнөт да. Бул Красавчик, достор, Шахтер командасында ойногон, Коргондо ойногон аргымак. Мына, аттардын уход ун көрдүңөрбү? Өтө жакшы каралган да. Барат экен машина. Айран. Жер улакты тытып жүргөн ат окшойт, а башы тим эле гидравлика го. Ооба, уктум, ошо ак бөрүнүн баласы экен, достор. Бурулганын карагылачы, бурулган чимирилет тим эле ордунан. Жаныбар, достор. Роналдо, бул дагы коргоочу аргымак. Мынакей, жаныбар, машалла, түйүнчөк болуп түйүлүп турат го жаныбар. Кой тур. Коён, достор. Жатып көрөт го буюрса. Мына ат майданга келдик, достор. Ушундай кандай кооз жерлер, таза аба, салкын. Ох, Бишкектин ышынан. Ушундай Бишкекте көчөгө чыксаң, газ же бензин жыттанат го. О, тоолорго кар жааган экен. Карагылачы. Мынакей. Бир аз күн бүркөк болуп, тунук көрүнбөй атат. Мынакей, талаада жүрсөң, зубочистка дагы даяр. Мына. Чистый. Табигый зубочистка. О, аттарды бастырганы кетишти, достор. Азыр бир круг айландырып келип туруп, бир круг эмес, эки круг деп атат. Анан маршрут башталат буюрса. Мына келди, достор. Бастырып келишти. Бул жерде бир 4-5 ат, 3-4 ат жүрөт. Булар да бая бири-биринен алмашып минип көрүшөт окшойт да. Мына көрдүңөр да, достор. Мындай диникте турганда мындай жай көрүнө берет, үстүнө отурганда эле бир башкача болуп чыгып келишет го. Коён. Дүң болуп эле. Красавчик. Амадор. Солдат. Көк шамал. Роналдо. Байтур, коён. Бул Байтур. Алло. Ой, Амин. Жаныбарлары уйлаганда. Роналдо. Бисмилла, бисмилла, достор, ошентип 87-жылкы жигиттердин машыгуусу башталды. Бул кезде дегенче, ойбой, лейлек, достор. Моун карагыла, моуну. Ой, машалла. А, Фархат эңип кеткен экен го. Фархат, Фархат, атты кайтар бери. Моолорду карагыла, достор. Жаныбар, кетти, кетти. Аут. Арттан. Жаныбарым, достор, моун лейлекти карагылачы. Ойбой, жаныбар, көз тийбесин. Мына, достор, Муратбек Таластын оюнчусу. Бул акыркы жолу ушу, эгер жаңылбасам, Алкан Атада ойноду окшойт. Андан кийин лигада ойногондой болбоду. Эми булар мындай эле башташып берди го. Лейлек, лейлек. Машалла, достор. Айбек өзү дагы коргонууга жаралган жигит да болчу. Эмне деген командалар, высший лигада канча команда болсо, дээрлик 80%ында ойноп чыкты го. Улак чоң союлуп тур Фархат. Кетти Фархат. Ой, жаныбар, жанагы коргонуу и Фархат. Тандоого келген аттардын баягы жаш бала минип жүрөт эле го видеонун башында, ошол атты минип чыккан экен. Баягы таза кандуу деген атты. Бул Сусамырлык Фархат эмес, бул Таластык Фархат. Бул, достор, Асанбек ата командасында ойноп атат. Акыркы оюну, акыркы оюндарын эске алсак, ага чейин Бакай ата командасында оюн көрсөткөн. Танка, танка. Могу эмне дейт эми, могу коргоочулар, могу красавчик карагыла, Роналдо. Мына кетти, эми серьезно кетти окшойт. Кыяс менен Айбек байлады. Бияктан Мурат. 3-3 турбайбы? Жок, Амадор ал. Солдат аркы кичине кашкасы бар жерде. Ар жакта жүрөт. Ойбой, мына. Былч, былч, былч болуп атат, достор. Айбек менен ойно. Айбек менен ойно. Айбек экөөнү карап коет окшойт го. Бул жерде Мурат менен эле Кыяс экен, достор. Чалуучулар. Фархат дагы бар экен. Оғындар коргоочулар кайра Фархат эми атат. Ой, жаныбарым. Мурат да кетти. Ат тебелеп калды. Эми. Ойбой. Жулкуп, жулкуп атат го, жулкуп, жулкуп. Биринен бири өтүп жулкулдатып атат, достор. Мурат кетти. Эңди, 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 эңди. Мурат дагы өтө балбан жигит, достор. Келатат, келатат казанды беттеп. О, жүрүп кетти, ким бул? Ой, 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 вай, вай. Машалла, жүрүп кетти. Айда, Фаргат, бас камчыны, Эржан экен. Кетти, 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 гана, гана, гана баратат, достор. Мынасыга салып. Баракелде, достор. Кат салды. Текени оруп коюшуп алыптыр булар. 40 бар го. 40 бар го. Жигиттер өздөрүнүн муундарын колдоп келишкен экен. Баракелде. Машалла, достор, табына келген экен. Достукка былтыр тренировкага келип, анан оюнга эмне болду, кирбей калды, билбейм. Тренировкада жүргөн да. Жана, машалла. Атты үйрөтүп атат, достор. Колунда улакпы, эмне турат колунда? Болду, болду. Туура кылат, ушинтип үйрөтүш керек. Ат сезет бүт нерсеничи. Кетти, достор. Көтөрдү. Фархат да кетти, Фархат да. Муратбек экөө, Мурат жок ал жактан. Ай, келдиң, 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 мына, мына, мына. Атты үйрөтөйүн деп атат окшойт. Машалла, могу аттын күлүктүгүн карагылачы, ойбой. Ушул ат жарачудай экен буюрса. Мынакей кетип атат биякта. Ой, ой. Кудай сактай көр, Кудай сактай көр. Келип калды, келип калды. Кана, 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 кана. Кимдин экен? Атты тыкпа, тыкпа, айлан, айлан, чыксаң, чыгып кир, чыгып кир. Чыгып кир. Ой, ой, Фархат эң атат. Солдат. Ой, ой. Машалла. Ой, эңип атат, эңип атат Мурат. Мурат эңди. Ай, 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 ойбой, дагы жулуп кетти, достор. Ойбой, кетти, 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 кетти. Ой, машалла. Кана, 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 кана. Ой, жаныбарым, эй, сонун токтоп берди го казанга. Вот тумар, солдат коргоочу атпы же чалчу атпы бул? Жаныбарлар. Кетти, кетти, кетти. Биякта кетти экөө бири бирин байлап. Биякта экөөсү. Эржан менен Манас, Айбек менен Кыяс биякта. Ой, жаныбар, эй. Герой экен да бул, достор, лейлек. Коргоочу аттарды дагы жолотпой атат. Айбек атын тапкан экен. Зор, зор. Жакшы үйрөттү казанга. Эңди, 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 кана. Кана, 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 кана. Баарын үркүттү го булар. Такымга басты. Бас, камчыны айда. Балам жакта Айбек кое бербейт буну. Баарды бирок казанга. Ак теке, кара теке болуп калды го. Ойго чыккандан кийин. Чарчап, Манас. До конца борьба, до конца борьба. Жогорку лиганын каймактары да булар. Келди, келди, келди. Жок. Такымда булар. Кет, кет, кола. Кола. Бас, бас. Бас. Өткөрбө, өткөрбө. Жо, жаныбарлар эки аттап жетип атат. Мына азыр мен 2 минут, достор, 3 минутка баратат. Салам, экөө кошуп салды. Экөө салды. Тоого кар жаап коюптур, достор. Майда жамгыр жаап атат. Аттарга жага турган погода да бул погода. Мына. Мына лейлек, достор, машалла, танка экен, танка. Кана, кана, кана. Анан эме алып, э, келчи, э, кел. Кетти, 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 кетти. Э, белин бошот, полный бошот. Улак көтөрүлдүбү? А, жок. Кетти, улак көтөрүлдү дегенче түштү кайра. Коён жаныбар, достор. Баягы акыркы жолу 9-майда ойноду да, ошодон бери буюрса эс алууда. Эми бул оюнга чыккан экен. Балч деп кетти го, балч. Басып кетти, достор. Ой, ой, ой! Ушундай ылдамдык менен, достор, ат башкарып, улак башкарганга баа бериш керек да, муну карагылачы. Жаныбар, солдат. Желкеге алды. Мына биякта улак. Сагын. Мама салып эле коеюн. Моундай скорость менен эптеп жалгаса албай, алып өтүп кеткен, карагыла эми, тоскоолдукка карабай. Күчтүү, күчтүү улакчы да. Ой, машалла. Өт жаныбар. Солдат. Элек алар да кайынга чаап, кайынга барып тургузушту. Ооба. Амадорду 4 рейс кылып токтотуп койду. Токтотуп койду. Буларда 2 рейс калды. Жаныбар. Эс алуу, достор. Эс алуу. Дагы кетти. 3-рейс. Эми руль өттү окшойт эми. Сигарет барбы? Бар. Фархат, кандай экен ат? Бул тандообу же ушунун мезиңби? Жок, тандоо болуп атыр. Берки баягы биринчи минип чыккан, баягы таза кандуу минип чыктың го, ал кандай экен? Ал да жакшы экен. Күлүк экен ошолчу. Жакшы күлүк, баш токтоп атат экен. Көрөбүз го азыр, дагы бир сыйра, дагы бир сыйра чагып. Ай, баракелде, машалла. Көптөн күткөн убакыт келди, достор. Азыр октагонго коён менен байтур чыгат. Биякта газдан берип атат Кыяз, биякта байтур, байтур, байтур. Мына байтурдун походкасы ушундай. Акча болсо берейик. Өтө кыйын да. Байтур. Мен өмүрүм түш көргөн эмесмин ортого. Кой. Судьяны угабыз, судьяны. Казактар тууралуу. Вай бай, коён сезип атканын карагыла, достор. Бет маңдай, бет маңдай, бет маңдай турабыз. Бет маңдай турабыз, жигиттер. Чыгып калды. Жаны бар эмес. Бет маңдай, Эржан, Эржан, бет маңдай. Байтур чыккысы келбей атабы, жерден атайын кылып атасыңбы? Опыт, опыт. Кетти. Ачайт. Машалла. Мына, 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 мына. Мына, мына, мына линиядан чыгайын деп калды. Ай, ай, ай. Колго койчу артын. Жаңы чыкпайт. Айлан, бир круг айланып ал. Мына, достор, мына машыгууну монтип машыгат. Хай! Жаныбарым байтур. Ай, үчөө болуп кетти, достор. Ай, ай. Мына, мына, мына жаныбар. Машалла, достор. Ойбой, коён менен бай. Мына, мынаке. Мынаны көргүлө, достор. Бой без ринг деп ушуну айтат мынаке. Таза октагон. Ойбай, мына. Жаныбарлардын эрөөлүн карагылачы мына. Машалла. Эңде, эңде, эңде. Эңде, эңде. Эңде, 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 эңде. Ай, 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 ай. Колап койсоң. Кетти, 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 кетти. Жакшы, жакшы. Эржан, мен турайын, кел. Бля! Келсең, Эржан. Ай, кетти, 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 кетти. Кетти, кетти, достор. Ай, бай, улакка жетип бардым мына. Ой, бай. Ассага. Ой. Ай, ай, ай. Эс алдыр. Алганда чарчайт да. Ойбой, коён, коён жаныбар, машалла, мынакей жаныбар, хайда, жаныбарлар ушунчалык эс аласың го, достор, моундай нерселерди көрүп атыпчы. Мындан артык кандай рахат бар? Ойбой, жаныбарларым. Сен турчу, сен алдыга. Жок, арттан келе берсең. Позицияны. Кана, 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 кана. Ой, ай, жаныбар. Таза алды, таза. Таза алды. Таза алды, коёнчук. Коёнчук, коёнчук. Айланып ал. Чийинден чыгарбай. Достор, мындай чыныгы мындай машыгуунун демин көрүп атабыз да, чыныгы аракеттин демин көрүп атабыз да. Буларданчы өтө кылдат, өтө жакшы аракет кылышып атыптыр 87лер, достор. Жакшыраак иштеп сен мага. Маса. Жаткырсаң, Эржан, жаткырып көрсөң. Мындай жанына келгим келип атат, достор. Роналдо. Лейлек дегеним. Биякта башташып бердиби? Же жөн эле тренировкабы? Чоңураак баланы мингизбептир да могуга. Hayt! Hayt! Ойбой! Боттарын унутуп баратыптыр. Үйрөт, үйрөт, машыктыр. Эй! Ойлагыла, ой. Hayt! Иштедиң, иштедиң. Сал, сал, сал. Атты сал. Кетти. Ачан. Куйругун бурап жүгүрөт го куйругун. Болду окшойт, достор. Эржан, буга отурдуң да. Дарасат сен. Атамдын ордуна мал сатып алып калат экенсиң. Життер, чыга албайсың поледен. Эй, жигиттер, келгиле. Чоң, акыркы тайм калды эми, караң элек. Дагы ойнойбуз деп атат го, достор. Дагы бир тайм жүрөбүз деп атат. Ал иштетип койду. Ортодо, ортодо. Үчөөбүз, Фархат, сен, мен үчөөбүз. Айда, достор. Ой, ой, ой. Айбек жерге иштеп кетти го. Келатат. Ойлош керек. Ойлош керек, ойлош керек. Дегинче, дегинче. Вай, вай. Ызы чуу кум достор. Ай, ай, ай. Аут жок. Жарым аут дейт, жарым аут жок дейт, достор. Кеч кирип баратат. Мага карабай. Ынтылып кулакка. Жана ат баланын эмеси, Рахмат. Улак жерде. Эмде. Төлөп калды. Ушундай оюн экен да, улак, достор. Ушундай эмне деген ударлар болот. Кудайым сактайт, Кудайым ушу улакты ошон үчүн чапканда бата менен шашылбай союп жүргүлө. Таң кала берем мен, достор. Кээде жөн эле барып чалынып, жыгылып түшсөң, канча күн ооруп жүрөт дене башың. Могу улак бүткүнчө булар канча удар жейт. Өзү ат 300 килограмм болсо, 200-300 килограмм болсо, анын ылдамдык менен келгенде тонна болуп кетет го дейм анын удары. Энди кетти, Амадор. Жаныбар. Ой, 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 ой. Ай, машалла. Баратат, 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 кана, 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 Кыяс. Жалгыз келдим го, жалгыз. Өтө казандан мыкты кылып коюп атат. Зор, зор, зор. Айбек кайра лейлекти минген экен. Ачы бар. Тонна, достор. Бүт жагы төп келиптир. Табы, монча вести карагыла. Эмне деген вес бул? Аттарды алмашты. Ушуну көрдүм. Hayda! Hayda Манас! Кетти. Кетти, кетти Фархат. Айбек. Айбек. Я дос, Айбекти кара, Айбекти. Ой, Мурат. Жакта. Ой, ой, көкөрөктөп сүрүп бараткан. Кыясы ушу жылчык жер болсо эле чуңкуйн деп турат. Кичине жылчык жер болсо эле. Жигиттер жылабасың? Кел, кел. Жылабай. Ой, ушул жерде тормоз ушул жерде берилет экен, могу жерди айдап коюптур, достор, жакшы экен. Ушул жерге келгенде ат баягы өзүнүн көйүн жоготуп кайтып атат көбүнчөчү. Амадор көл шал болуп тердеди. Достор, ушинтип 87-лердин машыгуусу жыйынтыгына чыкты. Мына капкара болуп калды, достор. Комментарий. Аттарын бастыра берсин азыр. Азыр булар. Жигиттер, машыгуу кандай болду? Алхамдулилла, шүгүр. Жакшы, жакшы. Да, баракелде. Сүйлөгүлө жаңылыктардан. Дагы бир жолу Кудайга миң мертебе шүгүр. Бардык чексиз мактоолор жараткан Алла Таалага болсун. Салам салаттарыбыз пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга болсун. Ушул күндү жараткан Алла Таала дагы бир жолу бүгүнкү күндүн чогулушубузга насип кылыптыр. Жигиттердин Кудай буюрса бүгүн маанайы жакшы. Мындан кийин жигиттерибизге дагы ат жалы жеңил болсун. Билектерине күч кубат каалайбыз. Кудайым буюрса. Бул 87-жылкы биздин досторубуздун максаты, алдыдагы боло турган оюндагы максаты. Бул баягы максатты туура түшүнүшүбүз керек. Биз ойлойбуз, бул максат көрүп турган күйөрмандарга, жалпы ушул жигиттерди үлгү туткан, өсүп келаткан муундарга, мындай айтканда, ошол күнү көкбөрү оюн боло турган күнү татыктуу. Элдин жүрөгү, көңүлү тойгон татыктуу оюн көргөзүп беребиз деген бир максатта даярданып турабыз, кудайым буюрса. Анан кээ бир адамдар ойлойт экен, обязательно эле жеңиш керек, жыртыш керек, жулуш керек. Жок, андай эмес да кеп. Бул максат эң негизгиси бөөдө кырсыгы жок оюн өтүп, кудайым буюрса, бекем, мындай баягы достойный оюн көргөзүү да биздин максат, кудайым буюрса. Анан калганын баягы күч атасы тааныбайт демекчи, Аллах Тааланын буйругу менен болот, кудайым буюрса. Жакшы, жигиттер, дагы бир ирет кубанычтабыз ушинтип тренировка кылып турганыбызга. Баракелде, баракелде, жигиттер, жакшы экен. Мен да өзүм мындай жеке баамын берип турам силерди. 87-лерде оюнчулардан аттар күчтүү болуп кетиптир. Эми ушул оюнчуларды залга алып барып, батыраак дуктан берип, физикалык жактан. Ооба, азыр топтор да сатылып, тигилип атат, заказ менен футбол ойношот. Буюрса, дагы бир жума убакыт бар, ага чейин. Эми бул баягы тамаша иретинде, албетте, бирок аттарыңар акыйкат жакшы даярдалыптыр, тапталыптыр, жакшы даярдалыптыр. Сөз бар эмеспи, Манастан чубак кем бекен депчи. Ат бактым, тай бактым, тай бурулдай болгон жок, азамат бактым, шер бактым, гүлчородой болгон жок депчи. Баракелде. Анысы кандай, тай бурулдар көп бекен бул жерде? Көп, көп экен. Жакшы. Ушу атта ушу канча порода болсо, баардыгынан бар окшойт, чоңунан кичинесине чейин. Жакшы экен, жигиттер. Мержандан турсам, Мержан только трубка эле кетип калам дейт. Туура, булар личный информация бербейт, только жетекчилерге, тренерлер, өзүбүз. Атыбыз менен даярбыз болду, анан кийин ал Бул өзү үчүн жооп берсин. Эч жагын. Ат кетирип бербей чабышың керек да. Чапкандан, оюндан кийин ала кетсең болот да. Даярсың да? Алтыке, кандай болду бүгүнкү машыгуу? Үчүнчү тренировкабыз, машыгуубуз жакшы өттү, кудай буюрса. Аттардын демин балдар жакшы эле алышты. Өзүңүз да көрдүңүз, кудай буюрса. Эми дагы бир тренировкабыз калды алдыда. Дагы бир? Бир. Ошондон кийин, кудай буюрса, оюнга кирип барабыз, буюрса. Жакшы. Эржан, сен Байтурду бүгүн эле алып келипсиң? Ооба, бүгүн эле келди, эртең менен эле келди. Өзүң үйүңдө даярдап аттыңбы? Жок, мына дос балам үйүндө. Могу дос балам, ушул дос балам багып берет, ушул дос балам суутуп берип атты. Мен кичине жумуштарга байланыштуу бошобой, постоянно ушул дос балам. Бир 10 күндөн ашты го дейм. 10 күндө аттын формасы башкача болуп чыкты, кудай буюрса. Дос деген сендей дос болот болуптур да. Досума да. Ырдай. Күч кубат, семьясына тынчтык, ден соолук болсун, эки дүйнө бактылуу болсун, ишине ийгилик, ойлогон ой максатына жетсин. Чоң Алла ыраазы болсун, Алла. Баракелде. Ынтымагы үчүн мындай батырга колдон буттан алып турбасак. Баракелде. Жардам ошол болуп турсун мындай чемпиондор. Баракелде, жигиттер. Бул деген ишеним, бул достук, бул аманат да. Ушуга ушунчалык жогорку деңгээлде көңүл буруп мамиле кылып атканыңар өтө мындай жүрөк жылыта турган нерсе да. Рахмат. Эрлан азыр мындайча айтканда, Эржан көңүлү ток минтип эле жүрөт. Конор болуп элечи. Көрсө байланыштуу бошобой калып атат. Көрсө, сендей досу бар турбайбы? Өзү даярдаса андан жакшы болмок, анан бул досумдун айтканы боюнча эле таптап даярдап бермей. Эми аттан көрүнүп турат да, кандай уход көргөнүчү. Жылдызбек деген иним, келсең. Келсең, Жылдызбек. Азыр бир ат алгам, кудай буюрса. Жер улакка, кудай буюрса, машалла, бир жер улакка жакшы ат дайындап берип атат мага, кудайым буюрса. Бияк досумдун иниси болот. Оо, чабуулга. Чабуулга, жер улакка байке имчи деп ошону дайындап берип атат, кудайым буюрса. Баракелде. Ушундай инилер, достор көп эле болсун. Эл ичерисинде тынччылык болсун. Сага да чоң рахмат. Ынтымагыңарга береке, жигиттер. Жакшы. Чыңгыз досубуз жөнүндө айтып кетсек, мына Эржан досубуз ат дайындап берип атат. Сага да Алла ыраазы болсун. Колго кол, бутка болуп, акыреттик достон болуп жүрөлү, жигиттер, э. Биз барсак дагы бизге дагы бир мушак алмасын салып берип, жардам болсун деп. Чоң рахмат, аке. Алла ыраазы болсун. Эми бул ынтымак жети дубанын башын бириктирип, мына өзүң баш болуп жетектеп атасың, Манас колдон буттан алып атат. Бул жети дубанын 87-нин ынтымагы. Кудай буйруса, ошо биз дагы муундардан калбай бир салым кошуп, оюн көргөзөлү деп ушуга окшогон, Эржанга окшогон жигиттерге ишенип Кыяс жүрөт, мына аттуу баштуу Нурбек, Нуру 87, кудайга шүгүр эле. Белгилүү жигиттер. Ошолорго колдон буттан алып, сырттан жардам беребиз. Баракелде, жигиттер. Анан бизден дагы Асылбек байке. Оштон, Баткенден келген досторубуз бар. Улаке. Келгиле, жигиттер. Мына булар дагы атайын өзүнүн убакыт саатын бөлүп, ушу досторго садака чаап, убактысын бөлүп келген, Алла ыраазы болсун. Жигиттер, мына өзүңөр да бир эки сөз сүйлөп, Улаке. Ассалам алейкум, көк бөрү сүйүүчүлөрү! Алдыда поколение буюрса, көк бөрү болгон атат. Көк бөрү федерациясына дагы чоң рахмат. Мына Алтыке досубуз баш болгон 87лердин командасы буюрса дайын болуп атыптыр. Бүгүн убакыт бөлүп, кудай буюрса, келдик. Дайындыктар жакшы экен. Бул жерде жанагы достор айтып кеткендей, эң эле главный жеңиш эмес, бул жерде татыктуу оюн көргөзүп, жети дубандын досторду ынтымакка чакырып, бирдемкеге байланат го негизи адам деген. Ошо мисалы үчүн биз 2005 бүтүрүүчү 87лер бир муш болуп, айтат го, беш манжа бөлөк, билек бир, жети дубан бөлөк, бирок тилек бир да. Чемпион болгонго аракет кылабыз, эми калганы Алладан. Сөз эмес. Бир аз. Баракелде, жигиттер. Не деген сөз, не деген сөз! Оштон Эрдис досум, сен дагы бир өзүң. Ассалому алейкум баарыңыздарга! Мына досторубуз баары биригип, молодец, жакшы оюн, тренировкаларды баштады. Алтынбек досубуз, сага өзгөчө ыраазычылык. Балдардын, Манас экөөң баарын өзүңөр уюштуруп, сарайды алып чыгып, бул жерде аттарды алып чыгып, дайындап, балдардын башын бириктирип, оюнду уюштуруп атасыңар. Алла ыраазы болсун. Жигиттерибизге эмне дейбиз? Билегинен күч кетпей, алдагы оюндарга жакшы оюн көрсөтүп берсин. Бөдө Кыргызстан алсын, Алла Таалам ооматын берсин, ар дайым тынчтык болсун. Амин. Аттар келди, достор. Аттар келди. Солдат, айда. Машалла, жаныбарны. Кана калгандары келатты эле го. Көк шамал, айда. Кыяс. Болду. Көк шамал, кана калгандары келатабы? О, матрица алып кирип кеттим. Төлөн, сразу кашып берчи. Мына, достор, сарай, особняк, полный шарты менен. Жанагы коён келди, коён. Белин бошот биринчи. Атың ким? Нурислам. Нурислам. Молодец. Нурислам, күндө канча ат бастырып атасың? Айышталарың жокто сен жайгарып атасыңбы? Могу монча атты кантип үлгүрүп атасың? Жолгоруп атабыз, 4-5 киши. Шериктериң барбы? Ооба. Баракелде. Нелерди үйрөнүп атасың? Чоо байкелер менен жүрүп эле үйрөнүп атам, ооба, аттан. Ат жайгарганды. Өзүңдүн аттарың барбы? Ооба, бар. Баракелде. Бул азыр бул жерде турган аттардын баарынын характерин, мүнөзүн билип калдыңбы? Ооба, билип. Кайсысы кандай? Мисалы, коён кандай? Коён жоош эле, жакшы. Сонун. Кырс өнөрлөрү жокпу? Жок, андай жок. Минип баратканда үркүп сүркүп аркы берки болуп кетпейби? Жок, нормально. Жок. Мисалы, лейлек, роналдолорду минип калсаң, кандай болот? Алар деле ошондой эле, жооп эле. Чоң Кичине аттар. мындай секирип эметип коюшат, а так нормально. Алып качпайбы? Жок. Баракелде. Ушул да. Нурзаман, а. Нурзаман. Жаныбар, жаныбар. Көтөр башың. Тиштеп алганбы? Тиштеп алып тур го. Тур, көтөр. Чыгар. Чыгар дейм тишиңи. Болду. Каяктан чыккан? Могу тиштеп алып, могу жактан, жогору жактан. Сокулган беле? Абайлагы, бери бастыр, бери, баяка кир арне. Баяка өтпөйсүңбү? Же Өтө, бул жакта местолор бар экен го. Бул Байтурдун местасы экен. Машалла. Мына, достор. Жаныбарлар. Мына. Өткүлө, могу эмелер, проводдор базы ушул жерде ыргылап экен. Ооба, проводдор басып келет. Байтур. Достордун жигити. Байтур. Молодец, сразу. О, сенин местаң буякта окшойт, Фархат. Эй, эй, жаныбар. Мынакей, достор, ошентип 87 ынтымагынын буюрса бүгүнкү үчүнчү машы болсо экен, ошондо соңуна чыгып жигиттер аттарын бир четинен жайгарып аткан учуру мынакей ушундай шартта турган аттар. Мынакей, достор, шартын көрдүңөр да, кандай экен, сонун экен. Ар ким өзүнүн атын жайгарып баштады. Баракелде. Манас, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыздар? Жайгарганча сүйлөшө берели. Баракелде. Достор, бул Манас Дөөлөталиев деген бир тууганыбыз. Буга ушул көк бөрү жаатында бир топ жылдан бери. Манас, сен өзүң негизи көк бөрү тарткансыңбы? Командаларда? Да, айыл эле тартканбыз. Лигада? Лигада жок тарткан. Баракелде. Силердин машууңар кандай болуп атат? Жакшы, буюрса, эке. Аттарды иштетип, болгон аракет кылып, бизде да тажрыйбалуу оюнчулар аябай көп. Баары салым кылып, аттар сап келип, буга чейин өзүңөр билгендей Шахтер командада капитан болуп чыккан Карим Жалал-Абадтан. Ошол сайыпкерчилик менен алек коюп, буюрса ошол өзүнүн мойнуна жоопкерчилик алып, аттардын баарын чогуу иштетип атабыз. Ушул өзүңөр көргөн Шахтер командасына капитан болуп чыккан Красавчик деген. Красавчик. Шанчакат. Аябай мыкты, машуудан да буюрса балдар жактырып атышат. Карим өзү составда чыгып кийин чыгат. Өзү да оюнчу, э? Өзү да оюнчу, составда бар буюрса. Ушунда атабыз, өзүңөр көргөндөй. Аттардын баары алып келип берип, тренировканы да кылдык бүгүн. Акыркы же дагы бир тренировка кыла алсак дейт буюрса. Баракелде. Колдон келишинче Аракет кылып атабыз, салымыбызды кылып атабыз. Эң негизгиси бөөдө кырсыгы жок өтсө экен улак. Балдар травма албай баары. Негизи аябай ошону уюштурган кишилерге да аябай рахмат. Жети дубанын башын бириктирип, аябай мына эмне деген Таластан бери, Оштон бери, Баткенден бери балдар келип, бир дасторкондо отуруп, аябай чер жазып, классташтар менен жолугуп, сонун болуп атат сбор буюрса. Баракелде. Эми, Манас, сен бул сарай жаңы бүтүп аткан сарай экен. Сен өзүңдүн дагы жеке аттарың барбы? Мындай бул жерден бир команданын аты толук эле атат го дейм, а, кенен эле. Ооба, 14 ат атайын бир команданын аттары батканга расчет кылып атканбыз. Балдардын жатаканасы, полный команда, сбор өткөндөй, суу ичинде мындай условия кылып жасап атабыз буюрса. Жок, айтайын дегеним, негизи өзүңдүн да жеке аттарың барбы дегеним го. Өзүмдүн аттарым да бар. Буюрса, келаткан жылда дагы негизи буга чейин да өзүңөр билгендей Сары Чүйдү жетектеп чыкканбыз. Кийинки жылга дагы Шахтер команда менен, Каримдер менен иш кылабыз окшойт буюрса. Кудайым буюрса. Кийинки сезонго. Кийинки сезонго. Баракелде. 87лерде курам ушу менен бекилдиби же дагы алымча кошумчалар болушу мүмкүнбү? Жок, Кудайым буюрса, курам бекилди. Курам бекилди. Ар бир областтан бирден бала, анан калган толуктадык. Кыясты капитан кылып шайлаганбыз. Калган балдар толукталды буюрса. Баракелде. Аттарчы? Аттар да толукталды буюрса. Бир эки ат болуп атат сбор. Бир эки ат защитага. Защитаны күчтүүрөөк кылсак деп деген ой менен буюрса чыга алып атабыз. Баракелде. Манас, ийгилик анда. Рахмат чоң. Алла ыраазы болсун баарыңа. Рахмат. Красавчик. Жаныбар. Мына достор, ушинтип мынакей тазалап жайгарып коюптур достор. Буттарын жууп жагын. Ошол достор, ушуну менен 87 жамаатынын бүгүнкү видео обзорубузду ушу менен жыйынтыктайбыз. Кудай буюрса, кийинки чыгарылыштан жолуккунча аман эсен бололу достор. Баардыгыңарга, ар бир муундарга ийгилик, кырсыгы жок оюн болсун. Оюндун эрежесинен чыкпай, көкбөрү кандай оюн экенин күйөрмандарга көрсөтүп бергиле достор. Ынтымак үчүн уюштурулуп аткан оюн бул. Буюрса, күчүңөрдү текеден чыгарасыңар деген ойдобуз буюрса. Ассаламу алейкум анда баарыңыздарга достор.